Кызырлуу журтум кыргызга Теңирим берген белеги, көтөрүп жүрөр желеги. Ай көлүм Манас кыргызга Алланын берген белеги, ак асаба желеги. Кара калыки кызыгын көрсөң, мындан гүл шолду болуп ошондо 12 жылдан бир кара аташкандын көрө албай, арман кылып буркурап, кең Таласка жете албай, арманын айтып чыркырап, Бухарада тентип жүргөндө, муну ошондо берекиң Темиркандын элкесин 12де жаш бала билген адам кеп айтат, Манастын уулу деп айтат, билбегендеринен айтат. Темиркандын эркеси тентек өстү деп айтат. Кызыгын көрсөң, мындан гүл ошол Букар жеринде, гүл токойлуу жеринде, көмүрчүдөн кеп уккан жериң Талас деп уккан, жылкындуу кең кол, кең Талас, ак калпактуу кыргыз эл, өзүңдүн элиң деп уккан. Угуп алып сабылдык, тегимдин айтпай койду деп, тай атасы Темирхан, өз атасы Ысмайыл, Ысмайылга тарынып, гүл токойдон жол тартап, калың Букар жеринде, гүл токойдон жол тартап, букарлыктын элинде эми бар калды эле колундагы көк шуңкар. Көк шуңкардын ошондо ордодогу чынарга, чынарды көздөй зыргытап, муну ошондо берекиң алдындагы көк тулпар, көк тулпардын ошондо эрин алып жайдактап, ошол кезде берекиң астындагы тердигин, тердик жазданып, эрин башка жазданып, кыбыланып баштанып. Кызыгын көрсөң, мындан көр, тарынып алда семете, Темиркандын жеринде, орду күткөн элинде эми жатып алыптыр, казакты мыктап салыптыр. Калың Букар барса айыңдардан кеп, батырдын уулу Семете, теги жайын угуп бир. Муну ошондо бир карай 12 күндөн берекиң тарынып жатат деп угуп, муну ошондо ордудо кыякчы менен чоорчу кызык оюн салыптыр. Эрсемеңдин ошондо ойнок бала кези деп, оюнга көңүл бурбастан. Тарынган балда Семетей оюнун карап турбастан, муну ошондон Эрсемең тарынып жатып алыптыр. Айыңдардын барысы Темиркандын алдына тегин уккан Семетей тарынып жатат деп айтап, хан Ысмайыл жанына тегиз жетип барыптыр. Алдагандай кылам деп, муну ошондо Темиркан тарынып жаткан балага эми жетип барыптыр. Айланайын кулунум, найзага таккан желегим, айланайын берекиң, Алла Таала жараткан өзү берген белегим. Ушу турган бу карылык гүл токойдун жеринен алдан эме ук телең, ат менен атың жарышып, андан көнүң калдыбы? Тон менен тонуң кийишип, мындан көнүң калдыбы? Айланайын Семетей, куш менен кушуң жарышап, кушуңдан көнүң калдыбы? Душман келип кол салып, көңүлүңдү оорутуп, ушундан көнүң калдыбы? Айланайын Семетей, тургун балам, тургун деп жалынып айтса болбоду, тегимден айтпай койдуң деп тентек Семең оңбоду. Ошол кезде берекиң, айланайын жарыктык, хан Ысмайыл жеринде карлыгачтай кыз экен, уялаш өскөн эжесиң алда кендип кеп айтат. Айланайын Семетей, тарынба балда деп айтат, көңүлүңдү деп болсо айткын чындак деп айтат. Эч нерсени айтпастан, айтканыңдан кайтпастан, тегимди менден жашырып айтпай койдуң деп ыйлап, муну ошондо Семетей тарынып жатып алды эле. Ошол кезде карлыгач уялаш өскөн бул бир кыз тамашалап, Семеңдин койнуна колун салды эле. Ошо кезде кеп айтат: Айланайын жарыктык, кандай неме кара бет, эзелтен сендин күйөөң жок, койнума колду салгыдай энчилеп алган күйөөң жок, айланайын деп айтап, карадан бек айтап, карлыгачтын түрттү эле. Муну ошондо карлыгач ачууланып кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: Жээн такыр эл болбойт, желке такыр тон болбойт деп ошентип айтканда, ачууланган Эрсемең муну ошондо кеп сурайт тиги жай ышыктап: Айланайын эжеке, эмне дедиң? Деп сурайт. Ошол кезде кеп айтат: Жылгынду кең кол, кең Талас, атаңдын көрү дүнүйө жериң Талас деп айтат. Ошол кезден береке. Айланайын жарыктык, муну кандан каныкей? Атаңдын көрү дүнүйө, муну кандан семетей? Айласы кетип буркурап, муну ошондо берекиң Каныкейге жетүүгө. Аң ошол кезде берекиң Каныкейде энесин эми барып көрүүгө. Эң муну ошондо берекиң беттеп калган кез экен. Айыңдардан угуп, 12 күнгө семетей тамак ичпей, сүйлөбөй ооруп жатат деп угуп, кабырга сөөгүң сөгүлүп, көзүнүн жашың төгүлүп, оң өкүрүп өксөп тура албай, не кыларын биле албай. Атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондон семетей. Атаңдын көрү дүнүйө, энекесин Каныкей. Каныкейген ошондо эми беттеп калганда, аң кайран энең Каныкей өпкө бооруң от болуп танып калган кез экен. Анык болсоң, оорусу алты торпок 4 айга, тогуз жамбың, тогуз ат сатып алган ак кеске кынанан суруп алууга кыйналып турган куу курмандыкка чалууга каргыш кылып өзүндө келе жаткан кез экен. Өпкө бооруң от болуп танып калган кез экен. Так ошондон семетей Каныкейге жакындап калган кез экен. Ошол кезде берекиң энесин семең көргөндө, оозун ачып деп айтып, кокуюдум деп айтып, атаңдын көрүң дүнүйө, айланайын энекем, энекем укчуң деп айтып, мен айланайын энекем, баардыгы сенсиң берекем. Кече Теңиз атам өлгөндө сан казыңа дүнүйө чачып келген экенсиң. Бу карга тентип энеке, кең Таластан бери карай качып келген экенсиң. Каз конбогон көл барбы, казылбаган көр барбы? Алп Манастын баласы буудан Манас уул элем. Бу карга тентип конупмун 12 кен келгенче Темиркандын колунда. Айланайын энекем, мен дене кулуң болупмун. Хан Ысмайыл шаарына качып жүрөр жөн кандай? Айланайын энекем, караң күн энем, мен кандай? Эп Темиркандын шаарында тентип жүрөр жөн кандай? Теңизи менен эл кайда? Хан Ысмайыл шаарына качып жүрөр жөн кандай? Жылгынды кең кол эл кандай? Айланайын энекем, баардыгы сенсиң берекем деп ошентип айтканда, айланайын берекең, кайран катын Каныкей айласы такыр түгөндөп, сызмакчы болдуң сызыкты. Эр Манастын уулуна айтмакчы болдуң кызыктың, баштамак болдуң домоктуң. Атаңдын көрү дүнүйө, айтып бермек болдуң эң кайран энең Каныкей. Эр Манастын уулуна башынан өткөн жомоктуң айласы кетип түгөнүп, мына ошондо кеп айтат оглунун: угуп ал муңумду айтып бир далай, казылып калган урундук, менин кайнап жаткан шурумдук. Аргын кыргыз аралаш элдин жайын айтайын, жылгынду кең кол, кең Талас жердин жайын айтайын, атаң Манас кабылан жердин жайын айтайын. Айланайын кулуннун, мындан чыгып жол жүрсөң, ата аябай мол жүрсөң, томоктой жердин туусу жок, токунчалык куусу жок, буурсун чийген чийин жок, суур чычкан каш кулак, казып койгон ийин жок, мунарыктап бурчтанган, булуңгур тартып уруштанган. Ата кең Букардын Кең Акчый, Кең Акчый деген жер ошол. Кең Акчыйден өтүрсүң, Май Көлчүк тоосун таядып, тынчый албай жаядып, Гүлтөкөйгө барганда, Кең Акчыйден сен өтүп Гүлтөкөйгө барганда, эрин алып жайдактап, астыңдагы ак тулпар, ак тулпарды баймактап, аңы аккан кыны жазданып, чыканактап тынчадып, чырым этип уйкадып, шашпай уйкуң кандырып, ошондо тулпарыңдын чалдырып өргүп кетчүң жер ошол. Ошол жерге барганда, айланайын кудундум, андан арын карасаң. Кокон кирсең, жетимим, ошолордун үйүндө чапчакка салган бозо бар, чакама буусу кошо бар. Капап каптап байлап албасын. Аң айланайын кудундум, карантин башкың салбасын. Башыңды кесип байланып, абыке көбөш арамга булар сүйүнчүлөп барбасын. Манастан калган дүйнөнүң абыке көбөш арамдар сүйүнчүгөң албасын. Бул жагынан сак болгун, андан ары барганда бузулат элдин санаасы. Куманан кулан ойногон казы курттун талаасы. Оң кол жакка кайрылба, сол кол жактан айрылба. Мына ошондо берекиң Олияң аты мазары бар. Олияң ата барганда оң кол жетим бурулсаң, эр белдей боз мойнок жорго деген бел ошол. Жоң ошо жоргонун белин ашып кел. Атаңдын көрү дүнүйө эр белдей боз мойнок. Ошо жорго жерге барганда казагын көрсөң, мындан көр, Олияң ата мазар бар. Ошол мазар боюна зыярат кыла кете көр. Андан ары барганда кумулан кулан ойногон казы курттун талаасын, бузулат эрдин санаасын, атаңдын көрү дүнүйө. Андан арың сен бассаң, күйүктүн белин ашасың, күйүп ыйлап басасың. Андан ары барганда, айланайын кулундум, коргонум кокуй болгон жер. Кече кошулуп талап мүлкүмдү абыке көбөш эки арам, чийбут кочкор төрт арам, адыбай көлбөй алты арам. Чалгыртып жүргөн көзүндө чамасы келсең ушулар. Чалганы жүргөн өзүңдө, кыйшыгы жүргөн көзүндө, кыңыртып жүргөн сөзүндө кыябын тапсаң калтырам. Булар кылганы жүргөн өзүңдө. Ошо кезден берекиң үч кошойдун бөксөсүң айтып берсең түгөнбөй, айланайын кулунум. Эң энекең каныкейдин галаң өктөсүң. Ошо жерге барганда аң атакеңдин тауырдугу жетерсиң. Атаңдын көрү дүнүйө жылгындуу, кең кол, кең талас жер соорусуң турбайбы, о жер деген адам тунбайбы. Ушундай жердин билбесең, атаңдын көрү кулунум, жетимди кудай урбайбы. Оң ошо жерге барганда оң кол жагын карасаң, кумайыккан кезигип атакеңдин кумайы. Оң айбандан эстүү жаныбар, айланайын кулунум. Атаң Манас өткөндө, а дүйнө көздөй кеткенде, 6 күнүң ашпей куруп калган кумайык. Атаң жаткан капшытка чөгүп калган кумайык, улуп калган кумайык. Атаңдын көрү дүнүйө айбанда болсоң, жаныбар, куруп калган кумайык. 6 күнүңүн баспай атаң жаткан капшыткан кулуп эде калган кумайык. Кумайык жайын айтайын, атаңдан калган кумайык. Айбандан эстүү жаныбар, бөдөнөдө бөгүлүп бөгүп келет кумайык. Көздөн жашын диргилтеп төгүп келет кумайык. Айланайын кулундум, ошо кумайыктай берекиң кумайыктын ошондо абыке көбүш арамдар алдап кармап алгандыр, ошондон аңга алып барып салгандыр. Аюуга салса тиштебей, адал кызмат иштебей, улуп жатып алгандыр. О кудай бетин көргөзбө, көлдөгөн көргөбөш ошондо сүйрөтүп жүрүп ургандыр. Ити да душман оңбойт деп, бул Манастын бардыгындай болбойт деп, каргыдан байлап үйрөтүп, камчыга салып сүйрөтүп, кызыл ала кылгандыр. Көлдөгөн көргөбөш, айланайын кулунум, атакеңдин кумайык кумайыктай булитти ошондо сүйрөтүп элең жүрүп ургандыр. Кумайыккан кезигип кучакташып турганда, кызматын анык кылганда, айланайын кулунум, оң кол жагын карасаң, кула чолок бейчыгат, ошону кармап сое көр. Карыш казы да бар, жара тартып ошондо кумайыккан кое көр. Аяң айланайын кулунум. Андан арың сен барсаң, айтып болду болтурсам, айланайын кудудум, алда сөзүм зар эле. Атаң манан көк жалдын, атажан кубантып салуучу, жанаң ак шуңкарың бар эле. Ошол кезден ак шуңкар тукумун туура жаргандыр, ушу күндө баласы карала болуп калгандыр. Оң алтын болсун, ошондо атаң Манас өлгөндө тытып кеткен ак шуңкар, асманды көздөй көкөлүп сызып кеткен ак шуңкар, сасык жемдин баарысын чачып кеткен ак шуңкар, асманды көздөй көкөлүп, атаң Манас өлгөндө, айланайын кузунум, ошондо качып элең кеткен ак шуңкар. Ошоң ак шуңкардын табарысың, аны да болгон каларысың. Андан арың барганда, айланайын кулундун, кудай бетин салбай кал, үч кошойдун бөксөсүн айтып берсе түгөнбөйт, энекең Каныкейдин лөктөсүн кудай бетин салбай кал. Коргонум кокуй болгон жер, кече кошулуп талап мүлкүмдү алтарам алып койгон жер, ошол коргон ичинде атакеңдин чоң чынар, чоң чынарың ошондо өң өнүп багың болгондур. Ошо турган чоң чынар өнгөн болсоң эгерде, айланайын кудудум, андан арың барып кел, о, барып кабар алып кел. Өнбөй калсаң, берекиң атаңдын көрү дүнүйө жолуң болбойт, кулунум. Артты көздөй кайтып кел, чынарың куурап калды деп, айланайын кулунум. Ошондо мен шугурдуганга кайтып келүү, андалар барганда бузула тердин санасы, жылгындуу кең кол, кең Талас Ала Тоонун арасы. Айланайын кулундум, ошо Таластын суусу ташкандыр, тал башынан ашкандыр, астынан ташы ылдырап, үстүнөн көк шыбырап, аңтарылып төгүлүп, ошондо төркөчтөй төгүлүп, төмөн жагын карасаң, айланайын кулундун, жаткан чыгар ошондо төрт дарыядай көрүнүп. Аяң ошол сууга сен барасаң, кудай бетин көргөзбө, бастырып сууга сен кирсең, балакетиң алайын. Аң айланайын кулундун, колдоп алчың шер ошол, атакеңдин жанында 40 балбандын кери ошол. Кудай бетин көргөзбө, бастырып сууга сен киргин, балакетиң алайын. Ошол элден берекиң, айланайын кулундум, эби багыйка угуп тур. Оң асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер ошондо элдигинен түрткөндөй, аңырайган капчыгай алкымынан бүткөндөй, кыймылдаса кара жер кызы Талак Манаска желдигинен түткөндөй, ак олпоктон тон кийген, ак куласындын ат минген атаң Манас кабылан, кулунум, колдоп алчың шер ошол. Ошол белги бар болсо, ары барып кайтып кел, а белги көрбөй сен калсаң, кайра өзүмөн кайтып кел. Ошо сууга сен кирсең, 40 чоронун бири эле, айланайын кулундум, сары талдан сайдырган талы калган бейжинде, сабалтындан жасаткан тагы калган бейжинде, айланайын кулундум, чекили жок кой көздүү, сепкили жок ак түстүү, алтын кемер курчанган, айдай бети нур чалган. Мына ошондо берекиң кан төгүшкөн майданда кагышып жүрүп кек алган атаңдын көрү дүнүйө. Ошо кезден берекиң чекили жок кой көздүү эң азиз кандын Алмамбет бир кезде Кытайга бүлүк салган дейт. Кулунум, колдоп алчың шер ошол, колтугуңдан жылуулап жетелеп алчың кир ошол. Ошол белги бар болсо, ары барбай кайтып кел, о, мен шордуга кайтып кел деп. Ошондо берекиң оң андан ары киргенде, мына ошондо берекиң атка жеңил, тайга чак, усу жок эр сыргак, эр сыргак чыгып көрүнөт. А мына ошондон берекиң. Анын бул жакка карасаң, чекили жок кой көздүү, септили жок ак жүздүү, көгүр апыс тон кийген, көк аласыңдын ат минген. Мына ошондо берекең астыга салсың ак жолтой, артта жүрсөң саңбындай, алышып жүрүп кек алган, кан төгүшкөн майданда жана кан чубагын жеп алган, ошо кан чубактын арбагы кошо колдоп алып алчың шир ошол. Андан көрө берекең анын бери жак жагында кудай бетин салбай кал, алтымыш уру тил билген Канажыбай баатырың алда чыгып көрүнөт. Атаңдын көрүң дүнүйө, андан ары барганда көңүлүң чиркин бөлүнөт. Таластын ичин көргөндөн чыдай албай кудунум, ошо кезден берекең ошондо көзүнөн гана жашыңа төгүлөт. Жылгындуу кең кол кең Талас жер соорусу турбайбы, муну жер деген адам тунбайбы. Адыр адыр бели бар, адырма кашуу жери бар, будур будур бели бар, будурма кашуу жери бар. Будурдан бугу куюлган, адырдан аркар куюлган, адырдын чөбүң суюлган, тектирден теке камалып, текенин жүнүң сабалып, көрүүдөн кийик топтотуп, текеси жүздөн топтошуп жаткан чыгар кең Талас тоолорундан куларың айланайын жарыктык, ошондо токоюндан чынар. Кең Таластын оюна эч нерсенин аябай берген экен кудайы. Коргонум кокуй болгон жер кошулуп, талап мүлкүмдүн атаңдын көрү дүнүйө, ошондон калтырам гана калыба койгун жеру. Айланайын кулунум, дагы се жетим бугуп ал, оң ошо кезде берекең атаң Манас көк жалың эрдин жайын айтайын, жылгындуу кең кол кең Талас жердин жайын айтайын, атаң Манас кабылан шердин жайын айтайын. Бел байлаган мээнетке белги болчуң сен атаң, беш уруу кыргыз элинин шери болчуң сен атаң. Эл четине барам деп элегишкен душмандан элинин кегин алам деп, сенин атаң шер Манас кангайга кирип кайрылган катарында бириндин. Айланайын кулунум, ошондо далайынан караңан кайрылган ой. Эң Искендер изин чалбаган, Сулайман басып барбаган, четпе жиндин алганда, мына ошондо берекең кайран энең каныкей, ошондо калган болчуң арманда. Муну ошондо берекең бейжиңге басып баргандан атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондо берекең баатырлардын баарысын каканга билек чалдырган Алмамбет чубак эгизин эң.